16 ноябрь Кыргызстан мусулмандарынын Азирети муфтийи Замир Кары Ракиев жана Кыргыз Ислам университетинин ректору Абдушукур Ажы Нарматов баштаган аалымдар Баткен облусуна иш сапар менен келди. Аларды Баткен облусунун казысы Нуридин Ажы Мамасабиров жана Баткен облустук мусулмандар казыятынын кызматкерлери тосуп алды. Бул кишилер азыр келип, бүгүн биринчи эле иш-чарабыз ушул болот. Мына бул ушул балдар корпусунун кирпич коюу аземине кылабыз. Бул жерден чыккандан кийин ошол Азирети муфтинин өзүнүн демилгеси менен ошол кечеги жабыркаган каргашалуу окуяда жабыр тарткандарга бир 3 бодомал алып келе жатат. Аны бирөөсүнү ошол күндөрү мындай элибиздин мекенибиздин чегин коргогон жоокерлерибизге уюштуруп атат. Муфти дамла абети менен, бир күндүк абети менен. Анан калган экөөсүнүн бирөөсүнү достук айылынын жашоочуларына, анан дагы бирөөсүнү ушул мына Аксай элинин жашоочуларына кайыр ихсан кылып, курбандык кылып, кан чыгарып, жакшы дуа тилектер кылынып, өткөндөргө багышталып, Куран окулуп, ушундай иштер болмокчу. Бүгүнкү иш-чарабыздын максаты мына ушундай. Иш сапардын алкагында Азирети муфтий баштаган дин башкармалыгынын өкүлдөрү Баткен шаарындагы Муази бин Жабал медресесинин балдар бөлүмүнүн курулушунун кирпич коюу аземине катышты. Бардык шарттары менен курулуп жаткан 3 кабаттуу медресенин курулушунан кабар алган Азирети муфтий медреседе илимдүү, адеп ахлактуу мекенди сүйгөн жана эл үчүн кызмат кылган, келечек муун тарбиялаган борбор болуусуна тилек кылды. Медресени куруу үстүбүздөгү жылдын апрель айында башталган. Аны келерки окуу жылына бүтүрүп ишке берүү пландалууда. Амин. Кудайым насип кылсын. Алла Таалам бардыгыбыздын тилегибизди кабыл кылсын. Баткен жеринде бир гана тынчтык болсун. Бир дагы октун үнү угулбасын, бир дагы ок атылбасын. Элибиз тынчтыкта болсун. Бардыгыбыздын дуасы. Бул медресебиз быйылкы Рамазан айы бүткөндөн кийин баштаганбыз. Ошондо биздин планыбыз боюнча эмки окуу жылыга, сентябрь айга бүтүрүп берейик деген ниетте турабыз да. Орун негизи 200 балага ылайыкташтырылган, 4 этаждан турат. Подвалы өзүнчө болот, андан тышкары 3 этаж. Бул курулушту өзү негизи демилгечиси биздин өзүбүздүн белгилүү аалымыбыз, Кыргызстан Ислам университетинин ректору Абдушукур Ажы Нарматов ушул кишинин демилгеси менен ушул спонсорлорду табып келип, ушу Баткен шаарына ушу медресенин курулушуна эң чоң демилгечи ошо киши болуп атат. Муфтий баштаган дин башкармалыктын тобу андан ары Баткен районундагы чек ара айылдарында болду. Үстүбүздөгү жылдын 14-16 сентябрь күндөрү орун алган чек ара окуяларында жабыр тарткан Аксай жана Достук айылдарына барып, айыл тургундарына жолугуп, аларга материалдык жана моралдык жактан колдоо көрсөттү. Ошондой эле эки айылда бирден бодомал курмандыкка чалынып, түлөө өткөрүлүп, чек ара окуясында каза болгондорго Куран окулду. Assalamu alaikum, урматтуу Баткен областынын тургундары. Мана бүгүн муфтияттын муфтийи Замир Ажы Ракиев баш болгон Көз агенттин директору Тойгонбай Жоробековичтин башчылыгында ар бир Чүй, Бишкек, Ош казылары менен биргеликте бул иш-чара кылып туруп ушул Баткен областына келдик. Демек бул жерге келиштен максат эле ошол өткөндөгү болгон окуялардын үстүнөн албетте бул эли журттан кабар алып көңүл айтууга келинди. Муфтияттын башчылыгында Достук айылына барып, мана Аксайга, Бужумга ар бир жерде эли журт менен жолугушуп, демек муфтият тарабынан ошол берилүүчү акчалай жана бир бодомалдарды курмандыкка чалып элибизге тынчтык болсун деп, өткөн шейиттерибизди Аллах Таала рахматын алсын деп, bundan ары мамлекетибизде тынчтык жана аманчылык, ынтымак, ырышкерчилик болсун деген бир мурат максат менен чоң үмүттө келдик. Bundan ары иншалла эли журтубузда bunday өксүгөн ата-энелердин көз жашы төгүлүүсүн Аллах Таала бизден алыс кылган болсун.
Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу туугандарым, урматтуу мекендештерим, айылдаштарым, баарыңарга Аллах Тааланын тынчтыгын, рахматын, берекесин каалап саламдашам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Андан кийин биздин ушундай кичинекей айылыбызды, кээ бир кыйынчылыктарды бөлүшүп, кайгыларды бөлүшүп келген биздин Госкомиссиянын төрагасы, муфти хазреттерге жана ошондой эле каз дамлаларга, айрыкча ушу баардык дин кызматкерлерине терең таазим кылып, ыраазылык билдирем. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Жараткан Аллах табарак ва таала элибизди мындан ары асмандан жерден келген апаттардан, жаман кырсык, жаман сөз, жаман көздөн сактасын. Бул жерде бүгүн биздин айылды калыбына келтирүү үчүн иштеп жаткан, салым кошуп жаткан баардык бир туугандарымда да Аллах Таала иштерине ийгилик берсин. Бар болуңуздар. Дагы бир жолу менин айылыма кош келдиңиздер. Рахмат. Иш сапардын алкагында Азиретти муфтий жана дин алымдары Баткен районунун Бужум айылындагы аскер бөлүгүнүн жоокерлери менен жолугуп, мекенди коргоодогу эмгектери үчүн ыраазычылыгын билдирди. Дин алымдары жана жоокерлердин катышуусунда өткөн мекенди сүйүү ыймандан аттуу маектешүүдөн соң жоокерлерге Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы тарабынан сый тамак уюштурулду. Айбегим Набиева, Бекжан Нишанбай уулу, Алтын бешик жаңылыктары.